Былтыр бодайдын түшүмү жакшы болбай калган. Буга аба ырайынын куракчыл болушу себеп болду. Быйыл болсо мунун түшүмү жакшы болорун дыйкандар айтууда. Тагыраак айтканда, болжолдуу түрдө 1 миллион тоннага жакын буудай жыйналат. Быйыл дыйкандар буудайдын түшүмүнө маарчудай. Түшүмдүн мол болушу дыйкандар үчүн албетте жакшы, бирок аларды кооптондурган дагы бир маселе бар. Айыл чарба азык-түлүктөрүн кайра иштетүүчү Виктор Самсоновду атамекендик кайра иштетүүчү ишканалар пайда ала албай калабы деген маселе кооптондурууда. Мы можем Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин Казакстандан бажы төлөмү жок арзан ун келе баштайт. Эгер атамекендик өндүрүүчүлөргө жеңилдик берип, сырттан ташып келинүүчү буудайдан кошумча нарк салыгын алып салса, бизге жакшы болмок. Адистердин айтымында Кыргызстанда өскөн буудайдан кесме жасоого болбойт. Ошондуктан кыргызстандыкы менен Казакстан же Орусиядан сатып келинген дан азык аралаштырылат. Кыргыз дыйкандары буудайды экспорттобойт. Болгон ички рынокунун 30% гана жабат. Калган ун азыктары четтен ташып келинет. Ошондуктан кайра иштетүүчүлөр атаандаштыкка туруштук бере албайбыз деп кошумча нарк салыгын алуу боюнча өкмөткө кайрылышты. Бышып калды уже, Кудай буюрса, мына 3 жумадан кийин ачылат. Жеңиш Норозбаевдагы жер иштетип мал жандыгына той уткандайт. Ал майда жандыктар эле эмес, бодо мал дагы багат. Азырынча этти бишкектегилерге гана сатууда. Ал эми ЭАЭПтин алкагында мал этин экспорттоого кам көрүүдө. Малым жакшы баа болсо экен, жемом да экспортко чыгара алды, бул ар бир кыргызстан канында болсо керек. Мен деле баягы Кыргызстандын эти баягы этибиз таза болгондуктан жөн эле баягы иш жүзүндө эле жакшы дей бербестен экспортко дагы чыгарып, ошонун баягы чет мамлекетке да даамын ошол оз тийгизсем деген оюм бар да. Ишкер мамлекетти карап отурбастан этти экспорттоого кам көрө баштады. Тагыраак айтканда талапка ылайык мал союучу жай салууда. Анысы бүтсө эле өзү баккан мал этин экспорттой баштайт. Гүлнара Касымбекова, Тимур Судгалиев, Коомдук 1-канал.